жүргүлө бас балам, талаага барып көчөттөрдү отургузуп келейлижи. Көчөттү кандай шартта тигүү керек? Канткенде ал жакшы өсүп мөмө бере алат? Аны өстүрүүнүн кандай зарыл шарттары бар? Бул тууралуу аялдар эмес, көбүнесе жакшы билбеген мырзалар дарбын. 63 жаштагы Сүйүмкан Атизакова бул багытта 1980 жылдардан бери эмгектенип, мыкты адис болууга жетишкен. Бул конгресстүчү март айынан баштап эге берсе боло берет. Бирок булар онча ойгон эле, азыр булар бардык уйкуда да. Анан муну отургузганда ушу 40 сантиметрге жакын оюш керек. Мынау отургузганда туура отургузуш керек. Жөн турасыңбы? Мынау уланган жери күн батыш жака сөзсүз болуш керек. Мына жер күн чыгышка карайт, бирок бул жерди жаппайт, көмбөйт бул жерди эмне кылганда. Ушул жерден дем алып турат. Бул кийин жоголуп кеткиче, ушундан жоголгондо мындай кылып көмүп коет да, астын өдөөдө кылып. Барган сайын мөмө алган сайын эме болот да булар. Анан буга эме кылганда жердин бетин гана салат, жердин бетин салып толтурат, сал. Мындай көң мындай дары пәрини кошпойт, буга кереги жок. Ушу үшүк алды деп коебуз, мындай жалбырактын чириндилери бар, мындай жердин бетин алып салабыз, ошо жетиштүү болот. Мындай талаптарды толук бойдон сактаган эне Коконгилас шабдалы жана алманын түрдүү сорттордон көчөт өстүрүп, базарга алып чыгып сатат. Бутоо иштеринде өзү аткарып, бул өнөрдү неберелерине да үйрөтүү аракетинде. Эккенден кийин муну путаж керек сөзсүз. Бизде форма бериш керек деп коет, путаж керек деп коет. Мына 20 сантиметр, 30 сантиметр коюп, мындай 40-кырканда кыйгач кыркыш керек. Эме дегенде бул жерде жамгыр токтобой агып кетиш керек. Аз болсо дагы мына жерге токтобой агып кетиш керек. Сүйүмкан эне багбанчылыкты жолдошу Калмурат Атизаковдан үйрөнгөн. 2015 жылы оорунун артынан жолдошу кайтыш болуп кеткендиктен, 1 гектарга жакын аянттагы бактын кароо иштери өзүндө калган. Учурда 1000 түптөн ашуун Коконгилас багын караган эне, анын соодасынан эле жыл сайын 300 000 сомдун тегерегинде пайда көрөт. Былтыргы жылы кудайга шүгүр, эми ояк баягы менен 120 сомдон түштү. 3 тонна саттык. Кудайга шүгүр, мен этибизди кайтты, мен этибиз. Канчалык жерге кысаң жер жебейт экен эмгегиңди. Ушу баш көтөрбөй эле эмгек кылып атабыз. Кудайым берип атат, энди Аллага миң калла шүгүр. Сузак районунун Мундуз айылында турган багбан эне ак эмгегинин арты менен жердештеринин арасында кадыр баркка ээ болгон. Бул айымдан өрнөк алып багбанчылыкты өздөштүрө баштаган аялдар да айыл да көбөйүп жатканы айтылат. Баардык үлгү алыш керек, үлгү алыш керек. Мунун мен эти ак чыдамдуу, муну эме урук салып отту, мындай улаганды ойлогула мунун бир эмени. Как гүлдү бапесте өстүргөндөй да, гүлдөн эм күчтүү булат, кичине эле болбой калса өзү күйүп калат да. Муну башка энелер эм сыймыктанабыз, элдин сыймыгы, биздин айылыбыздын сыймыгы. Багбан эненин 2 уул 2 кызы бар. Багарала бал жерде эмгектенген сайын маркум жолдошун эскерип, ушул өнөрдү үйрөткөнүнө ыраазы болуп отурат. Өзүн болсо эң эле бактылуу энелердин бири катары эсептейт. Жашоом эме мисалы үчүн эме эмесмин, өзүбүз ушул эмгек кылып, дыйканчылык кылып жашап жатабыз. Энди алдыга болуп чыкпасак эм ортодо жашап атабыз. Мен өзүм бактылуу энемин деп эсептеймин. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал. Жакшы акылуу.